Ассаламу алейкум, кыргыз элим жана мекендештер. Базар кези каналынын көрөрмандары. Бул видео кыргыздарга жана Москвадагы бүткүл мусулмандарга арналмакчы. Бул койлор Москва шаарында базар, кой базар ачылды. Бул жерден халалы сойдуруп, халал эт барып жесеңиздер болот. Каласаңыздар ушул жактан пиширип, ушул жакта даяр казан тулгалары бар, отундар кеңири. Пиширип алыш акысы болгону 1000 рубль. Эгерде өзүңүздөр барып соем десеңиздер, бүт условия бар, пычактар баары. Эгерде иштен чарчап убактыңыздар болбосо, болгону 500 рубльге союп, жиликтеп, башын куйкалап пакетке салып машинаңызга жүктөп беришет балдар. Бул койлордун живой веси примерно 30 килограммдан 70-80 килограммга чейин. Минус плюс дагы болушу мүмкүн. Баасы болсо 6000ден 17000-18000 чейин. Ошол аралыкта. Эгерде азыр жаз келип баштады, тойлор болот, юбилейлер болот, ошого жылкыларыңызды, уйларыңызды, букаларды алып келип союп, ушул жерде жиликтеп пиширип алсаңыздар дагы болот кеңири. Жазында барып ушу чекелерге отуруп, көк чөптөргө төшөктөр салып, ушул жерде туулган күн өткөрсөңүздөр болот, шашылкып жесеңиздер болот, бүт мүмкүнчүлүктөр бар. Ошону эми толук маалыматты азыр дагы сөз түшүндүрүп берет. Чайдар койлор бар, туугандар, мынакей куйруктуу койлор, эчкилер бар. Ушул жерден келип союп кетсеңер болот, мына жерде пиширип кетсеңер болот. Мына жерде казандар бар, мынакей адамдар келишип алып пиширип кетишет. Отун кеңири, условия бар. Анда куйруктуу семиз койлор, мынакей ушул жерде союп баштарын куйкалап алып кетсеңер болот. Мынакей келсеңиздер, метро менен келсеңиздер, метродон 1 километр, бир остановка Медведково метродон. Машина менен келсеңиздер, МКАДтан 1 километр, ийними 500 метр. Ферма Нурбек десеңер, навигаторго туур үйдү көрсөтөт. Каалаган убакта келип, каалаган убакта звонить этип, түнкү саат 12, эртең менен 6дан кийин кечки 12 чекти келсеңиздер болот туугандар.